Ассалому алейкум, Бишкек шаарынын тургундары! Биз гайморитти от менен дарылап жатабыз. 10 күн бою ушундай пешенеге, мурун үстүнө от жагылат. Жагылганда пазуха, бассейндер баарын бошойт, гнойлор бошогондон кийин 10-күнү өзүнүн дарысы бар. Ошо дарысын койгондон кийин 100 граммдан 600 граммга чейин куюлуп чыгат. Андай чыга берет. Отуруп, жатып аласыңар, мындай болуп куюла берет. Телефон чукуйсуңар, 8 сааттан 12 саатка чейин чыгат. 10-күнү мына бул жакта да баягы экеден чыгып атат. Андан сырткары мындай бел оорулар, остеохондрозторго атайын лечение огнем. Мына от менен туздарды, шлактарды, токсиндердин бүт баарын чыгарат, сууга өткөндөрдү бүт баарын чыгарат. Эгер келе турган болсоңор, 0502 66 50 99 номерине чалып, жазылып келе бересиңер. Советский Горькийдебиз. Менин атым Эржигит. Саламатта калыңыздар.